Бекем тартыңчы. Басмайылдын кыскасын тарткан билбейт, ат билет. Эр жигиттин мыктысын эли билбей, жат билет дегенче, мынау кыскараак экен, а мынау аттын эмесине өтүп жүргөнү кыйнайт да. Бисмилля. Ээси Москвада. Москвада. Бисмилля. Ак боз атты камчылап жүрүп барат замана демекчи, ауықтың ак боз атын тартып атам. Ат ээси Москвада. Азыр мен силерге маалыматын алып берейин. Арзан ат издегендер көрүп байкаңыздар. Аке, Сейитке чалып бериң эле. Өзгөчө түс экен да, моундай чыбыр чөкөргө кирип кетеби, билгендер жазып койсоңор дагы болот. Азыр маалыматын сурайбыз го. Громкий коюң, а? Инем, эме, биз эфирдебиз, Сейит. Кандайсың? Жакшысыңбы? Алейкум ассалам. Аттын маалыматын айтайлы, иним, эфирдебиз. Ат ошо өзүнүн айылынын аты ака. Айылда туулуп өскөн. Сүр коян, линиясы таза. Энеси дагы айылдагы бээ. Сиз бастырып тура бериң, э? Атасы ошо сүр коян, таза сүр кояндан. Дагы чалса дагы маалыматын беребиз. Жашы 4 жаш, таза. Таза 4 жаш, жаңа сыйбы? Туулуп өскөн. Жакшы экен. Кандай, буга чейин эмне өнөрлөрү бар, иним? Ойногонсуң, ойноп чапкансыңбы? Улагы кандай дегендей? Жок, эчтекеси жок ака, эчтекеси жок пока. Чабыл элек. Чабыл элек вообще. Буту кол, ден соолук жакшыбы? Өзүм чабам, быйыл барамды алдым эле, ошо кеч калып, кеч башым кечигип атат да, жазга чыгып бара турган болдум. Ошого атам карабайм. Ошого саттым, болсо сатпайм деп эле алдым эле да. Ушул эле айылдын аты сынакы ат экен да, демек, э? Ооба. Ошо өзүм көчөнүн аты, көчөдө туулуп өскөн, мурдун. Кличкасы дагы Аук экен да анда. Жакшы экен. Ооба. Кандай, анда баасы кандай, иним, Сейит? Баасын өзүм жакшы эле пулга алгам да, ошо билбейм баасын эмне кылсак. Жөндүрөөк айт, зарыл сатыш керек болсо. Айтчы, сурайт да. Өзүңүз айта бериң анда, Нурмака, бул баасын караш. Мал, аттын эси сенде, иним. Ошо 250гө алгам да ошо. Айылда. Мындан бери карап багып атам. Анан ошого карап чала беришет да. Макул. Эми мен агаң менен жанынан атты тартып көрсөтө берейин. Өчүрүп коюңуз. Ат ээсинен түз маалыматты, мына техниканын жетишкендигин жашап атабыз да доордо. Маалыматны ээсинен сурап бердим. Эми жакындан тартайын. Келиң, аке, сиз дагы жакшы билет окшойсуз бул атты. Ушул көчөнүн атыбы? Ооба. Бул ушул көчөнүн бул жерде Садың деген баланын атын. Ушул жерде туулуп өскөн, ушул жерден жакында эле алган болчу. Ал эми бул жамас кароо жок болуп атат да. Ошого байланыштуу өзү Россияда да. Анын атасы дагы эмне болуп атат окшойт. Жакшы. Өзү жакшы немен аттын балдары. Это постоянно атка кармайт балдар. Ошондон алган да. Жакшы экен. Кароого жеп ичкени, буту колу жакшы экен? Буту колу баардыгы жайында эле. Бул азыр эчтекеге неме боло элек болуш керек. Улак булак көрө элек дейсизби? Эчтеке көрө элек. Быйыл өзүм барам деп неме болуп аткан болчу, анан келбейт окшойт, быйыл жазга келем деп атат го. Анда мен жакындан тартайын. Азууларын көрсөтөйлү. Үстү. Үстүндө кичине бар экен. Асты. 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 Жөн. Асты жагы. Жакшы экен. Маңдайынын качкасы бар экен. Маңдайы өзгөчө түстөгү ат экен да. Туяктары алдынан көрсөттүм, мына туяктары. Такалан эле экен болбосун. Эчтеке боло элек да. Омуросу да кенен. Жагы, кулак башы. Арткы туяктары мынакей. Жакшы. Баардыгы таза. Бою канча? Билбейм аны. Канча дейсиз? Ушу 1,55тин үстү болуш керек. Жакшы экен. Тыгын тартайын, туура айдан. Анан оңго солго кайрып да көрсөтүп коюң, аттын оозун кагып. Жакшы экен. Чаап көрсөтө албайбыз, а? Мен турган ат да. Макул. Ушул ат экен. Чалып байланыша бересиз.